Assalamu alaikum достор, кандайсыздар? Денсаулык иштериңер жакшыбы? Мен бүгүн адаттагыдай эле жумушту баштадым. Акыркы күндөрү өзүңүздөр байкагандай эле жумуш жок, вообще слабый. Ушул күндөрү менде жумуш кандай болуп атат? Ушул тарифте өзүн өзү актап атабы, расходдор чыгып атабы деген суроолор көп. Ошого мен сиздерге бир видео чалдырып бермекчимин. Видеонун алдында мен сиздерге өзүбүздүн мекендештер иштеткен, өзүбүздүн мекендештерибизди колдоо максатында таксопарк сунуштап кетмекчимин. Таксопарктын аты Формула таксопарк. Бул таксопарктын өзгөчөлүктөрүн айта кетсем, көп жылдык тажрыйбасы бар бул сферада. Жана ошондой эле жумушка болгон тактыгы жана жоопкерчилиги, комиссиянын проценти болгону 1,5%. Жана ошондой эле таксометрден заправка, вывод эч кандай кыйынчылыгы жок, эч кандай задержкасы жок. 24 саат бою моментальный вывод таксометрден кылсаңыздар болот. Россиянын болгон регионунда таксиге жана автокурьерге подключение кылат. Жана ошондой эле күнү түнү диспетчерский колдоо. Диспетчерге күнү түнү кандайдыр бир суроолоруңар болсо, кандайдыр бир проблемалар жаралган болсо, кошулуп, чалып, кайрыла берсеңиздер болот. Так, достор, Большая Якиманка 56 строение 1 бул Васильчук чайхана номер 1-ге келдим. 2003 рубль. Дальше ишти баштайбыз. Улантабыз анда. Так, достор, кийинки заказ ушул атат. Рабочий поселок Новоивановская. Алабыз, бул жакшы район, билесиңер. Новоивановская бул могу МКАДтан Можайка менен чыкканда эле. Светофор жок, эч кандай жок. Кутузка менен түп-түз барабыз, Можайкага чыгабыз, МКАДтан өтөбүз, Новоивановская таштайбыз, кайра түп-түз түшүп келебиз. Негизи ушул райондорго алган жагат мага заказ. Анткени светофор жок, эч нерсе жок, түп-түз чыгасың, кайра түшөсүң. Так, достор, 20 минутада келдим Новоивановскаяга. 2316 рубль. Наличный заказ болчу, 2600 рубль которду. Чайы менен ошондо канча 300 рубль которуп кошуп берди. Ошондой достор, кеттик, дальше иштейбиз. Жекече шакирттери, окуучулар менен сабак кылганда мындай деп болжойт эле да, арзуу болот эле. Мына сен Калыс көлгө барсаң, чоң алым болуп, жетилип. Сен Дарыел Ошко барсаң, сен Белек Таласка барсаң, ушундай деп балдарды айтып, сен Тургунал Аксыга, Жалал-Абадка барсаң, 7 тубанга 7 шакиртим жайылсаңар канат байлап, ошол жердин жергиликтүү элимдеги көңсүбөсүн кандырып, адамдардын мүдөөсүн актап, адал арам маселесин жайына коюп колдон келишинче. Анан чечилбеген маселени чоң регион Бишкекте топтолуп туруп, Бишкекте чечип туруп, ушинтип Жет областын эмгек кылсак деген устаздын жакшы максаты бар эле. Бул экинчи чоң максаттар. Үчүнчү максаты, устаз муну бизге көп айтат эле. Азыр муфтиятта бул колго алымдуу жок, бул кабарым жок. Мен четте жүрөм, ошон үчүн бир нерсе дей албайм. Нике маселесинде атайын сертификат алып туруп, элимден өткөн, сынактан өткөн адамдарга официалдуу нике кыйып, нике маселесин аябай көңүл бурса деген маселеси бар. Мисалы, устаз менен матынын дагы, түшүндүрмөсүн дагы, негизги текстти анын түшүндүрмөсүн дагы 2 рет окуп чыктык. Мухаммад Кодри Баша деген аалымдын Ал-Ахвару Шахсия нике маселеси, баягы жаштарды ынандырып, сөйүп. Здравствуйте. Извини за беспокойство. Да ничего страшного. Блин, Хорошо отдыха. брат вообще. Ты извини, пожалуйста. Все нормально, все нормально. Заказ безналичный. Так. Не кылсам мына. Отменять эту кой десем болмоо экен. Пассажир не вышел, да коеюн. Или другое деп ойлогоюнчу. Отменить. Заказ 2024 рубль. Безналичный заказ болчу, түштү. Андан тышкары өзүңөр байкагандай эле 5000 рубль берип кетти. Извини, пожалуйста.
депчи, күттүргөнүм үчүн деп. Аябай сонун, эмне дейм, сонун. Мындайлар көп болсун. Омин дейбиз. Так, достор, бир заказга келдим. Новый Арбаттан Four Seasons отельге, Охотный ряд, дом 2. Бул азыр Four Seasons'ка барып, алдындагы жана платный парковкага киребиз, подземный парковкасыначы. Ушул заказды мен уже бир айдын ичинде 3-чү жолу алып кетип атам. Постоянно могул жерден заказ берет. Жана Новый Арбатта песня деген караоке бар. Бул жакта да мондай платный парковкага киребиз. Анан ушул жерден Four Seasons'тын немесине барат, подземный парковкасына кирет постоянночы. Кыздар менен чыгат, бир орус мужик. Бир 3 кыз, 4 кыз менен чыгат постоянно. Подземный парковкасына -3-чү этажга түшөбүз, постоянно таштайм, ошол жерден кетем. И постоянно ушундай убакытта саат 4-төрдө чыгат буларчы. Булар деле мени таанып калды, мен деле буларды таанып калдым. Ошол достор. Азыр чыкканда кандай экенин көрсөтүп берем. Так, достор, айткандай эле жана Four Seasons'тын подвалында -3-чү этажында отурабыз. 2496 рубль. Айткандай эле баягы эле клиентим, точнее, бир мужик постоянно ушинтип постоянно жок дегенде 3 кыз менен келет, а так 4-5 кыз менен келет. Бул кыздарды каяктан алат билбейм. Ошондой Four Seasons дейби, мен туура айтып атамбы, туура айтпай эленби билбейм. Англисчеден жокмун, чынын айтайын. Көп сындабагыла. Орусчасы 4 сезона деген отель, билесиңер. Охотный ряддагычы чоң отель. Ушул отельдин бир кыскача да бир историясын айтып берейин. Бул отель сталинский убакта, Сталиндин убагында салынган отель. Сталиндин приказы боюнчачы. Сталин ушул жерге жакшы бир отель салыш керек деп буйрук берет. Баягы архитекторлорго дизайн эмесин, архитектурасын түзгүлө, кандай отель болот, мага проектисин алып келип бергиле дейт. Анан баягылар проектти, Сталин аябай мындай грозный киши болгон го. Сразу 2 проект көтөрүп келишет. Кайсынысын жактырат болду экен депчи. 2 проект көтөрүп келсе, Сталинге экөө тең жагып калат. Экөө тең жакты мага дейт. Анан баягылар айта албайт да Сталингечи. Бияка бул проекти менен бул территорияга, бул монча канча гектар жер бул жер. Бирөөсү эле батат, бирөөсүн эле салыш керек деп айта албай баягылар Сталинге. Хорошо, түшүндүк деп туруп, 2 проектиден 1 отель чыгарышкан. Мону мындай күндүз келип карасаңар, бир сторонасы башка отель, башка проект менен, бир сторонасы башка проект менен салынган. Мо отель ошондой 2 башкада, бир сторонасы башка, бир сторонасы башка. Экөөнөн 1 отель чыгарышкан. Мунун историясы ушундай. Ошол достор, дальше иштейбиз. Бүгүн жумуш Кудайга шүгүр, жакшы эле кеттик анда.
Здравствуйте. Доброе. Доброе утро. Университетский проспект. Сделай там что? Mbox. Как скажешь. 3 девятки. 3 девятки, да. Подключаюсь. Уровень. Отклонено. Еще разок. Все, подключилось. Да, есть? Да. Громкость на полную поставлю. Давай. Так, достор, университетский проспект 16, 1799 рубль, 14 минута. Өзүңүздөр көргөндөй эле клиент отура элек жатып эле 1000 рубль чай берди. Шереметьево, терминал С. Так, достор, Шереметьево, терминал С, 4484 рубль, 43 километр, ой, 43 минута дейт. Келдик. Бул жагы эми Шереметьевого мен бир күндө бир жолу эртең менен особенно. Жок дегенде бир жолу келбесем болбойт. Билбейм, Яндекс бере берет, же домой тартпайм, же по делам тартпайм, же заказ тандабайм. Обязательно берет да. Мен деле көнүп калдым, Яндекс деле көнүп калды. Ошол достор, эми бияктан билбейм. Заказ күтсөмбү, же эмне кылсам. Бул эмне мону штрих-код менен ачылбай калыптыр го, шлагбаум. Же бул талонун албайт.
Алып коеюн. Алды. Raspa beats. Улица Петровка 11-га келдим, Шереметьевадан. 47 минута 4629 рубль. Следующий заказ бар болчу, отмена болуп калбаса эле бар экен до сих пор. Бул короче, бул кайсы жерден болуп калды? Бул жерден эле бир 600-700 километрден немеге Усачевага барат экенбиз. 16 минута Усачева. 2109 рубль. 2109 рубль. Так, достор, жумушту бүтүрдүм. Почти 16 саат иштеп салыптырмын. Чарчадым. Караңгыда кеттим эле, кайра караңгыда келип атам. Жумуш Кудайга шүгүр болду. Эми мурункуларга караганда слабыйраак, бирок ошентсе да Кудай деген кур калбайт дегендей чайлар болот да. Жакшы чайлар. Арендамды почти чай менен эле жаптым. Андан тышкары таза тапканым почти 24-25ке барыптыр. 16 саатта. Ошол достор, бүгүнкү видео ушундай болду. Смена ушундай болду. Видео жаккан болсо лайк басып коюңуздар. Толук полный видеону киргизейин десем, видео аябай эле узун болуп кетчү. Ошон үчүн силердин көп убактыңарды албайын деп ушундай эле бүтүрөйүн дедим. Подписаться кылып койгула достор. Оңой эле подписка кылыш. Алдында подписаться кнопкасы турат, ошону басып коюңуздар. Ошол достор, кийинки видеодон көрүшкөнгө чейин аман эсен туруңуздар.